Садыр Жапаров ысык көлдө каза болгон жигиттин ишин көзөмөлүнө алды. Президент Садыр Жапаров коомчулукта резонанс жараткан ысык көл облустун Бостери айылында 23 жаштагы жарандын өлүмү боюнча ишти жеке көзөмөлүнө алды. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Укук коргоо органдарына окуянын чоо жайын ар тараптуу жана объективдүү иликтөө тапшырмасы берилген. Ысык көлдө ийнимди балдар сабап, иним ур токмоктон каза болуп калды деген жаран коомчулукка кайрылуу жасаган. Бостериде сабалып каза болду деген жигит, милиция башкача версия айтууда. Ысык көлдүн Бостери айылындагы Золотой эске салуу жайында 23 жаштагы жигит каза болду. Анын жакындары сабалганын айтууда, бирок милиция талмасы кармап, көз жумган деген версияны таратты. Каза болгон маркум Талас облусунун тургуну болгон. Агасы видео кайрылуу жасап, 6 августка караган түнү иниси достор менен пляждагы барда отурганда жанындагы 7-8 бала менен пикир келишпестик жаралып, сабалганын айтты. Алган жаратынан иниси ошол жерде каза болгон. Мындан уламал ошол окуяны видеого тартып калгандар болсо, жөнөтүүнү суранды. Милицияга барса ининердин эпилепсиясы бар экен, тилин жутуп алган деп койгонун билдирди. Ошол учурда каза болгон жигиттин достору да прокуратура жана башка бийлик жетекчилерине кайрылып, тергөөнү калыс жүргүзүүнү өтүнүштү. Алар досунун сабалганын көргөн күбөлөр бар экенин белгилеген. Ал эми Ысык Көл облустук милициясы маркумдун денесин караган учурда эч кандай күч колдонуунун изи көрүнбөгөнүн билдирди. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. 5'inden 6'ga 6'sına караган күнү могу Бостериде түндө Бостериде могу Золотой Писки пляжында, короче, менин иним көлгө эс алганы келет дос балдар менен. Дос балдар менен келип ушул жерде үстө керек деп эс алып жүрүшөт, ушул бийикте керек деп эс алып жүрүшкөндө барда могу эки бардын ортосунда экен, короче, бияга карусель, бияга каток, могу тушта 7-8 бала отурат. Могу тушта 7-8 бала отурат. Анан ортосунан кичине пикир келишпестик чыгат. Ортосунан пикир келишпестик чыгып, жана 7-8 бала мен инимди салашып, анан иним өтүп кетти. Ошол күндөгү ушул жерде видеону ким көргөн болсо, ким историясына тартып калган болсо, видеого тартып калган болсо, видео тарткан болсо, сураныч сиздерден. Ушул номерге жүрүп коюңуздарчы. Сураныч. Сураныч. Азыр биз РОВУДУга барып следователдер менен сүйлөшсөк, инилер тилин жутуп алган деп өзүн эпилепсиясы, биз азыр РОВУДУга барсак милиция кызматкерлери, следователдер өзүн эпилепсиясы кармап калган дейт. Ал инибизди биз эпилепсиясы болсо, ар жак бир жак болсо, биз мойнубузга алмакпыз. Анан өзү спортсмен болчу, эч кандай эпилепсия эчтекеси жок болчу. Анан булар билбейм кандай немеди айтып атат булар. Ишти эртерээк жаап коюшайын деп атабы, биз аны эч түшүнбөй, түшүнө албай койдук. Анан силерде ошо видеолор болсо, бери жанында дос балдар жана сабалган балдарды түрүнөн көрсөк тааныйбыз дейт. Видеолорду жиберип коюңуз, силерден сураныч. Ассалому алейкум, кыргыз элим. Биздин силерге кайрылуусунун себеби кечээ күнү 5'inden 6'sına караган түнү дос балдарыбыз Ысык Көл облусуна караштуу Бостери шаарына эс алганы кетишкен. Ал жактан балдардан куру токмок жеп бир дос балабыз каза тапты. Ал жакта судмедэкспертиза уруу соккуу криминал жок деп чыгарып атат, жокко чыгарып атат. Чынында ал жерде уруу соккуу болгон, көргөн билгендер бар. Ошону жокко чыгарбай калыстык чечим берип коюшун каалайбыз. Калыс эле болуп берип койгула болду. Биздин прокуратурага, жогорку адамдарга кайрылуусунун себеби да ушул. Ал эми Ысык Көл облустук милициясы маркумдун денесин караган учурда эч кандай күч колдонуунун изи көрүнбөгөнүн билдирди. 6 августта саат 5:10 чамасында Ысык Көл райондук кечки иштер башкармалыгынын нөмөт кызматына билдирүү түшүп, андагы Бостери айылындагы Алтын Ком пансионатынын көл жээгинде 23 жаштагы Талас облустун тургуну каза болгондугу маалымдалган. Аталган билдирүү райондук милициянын маалымат электрондук журналына катталып, окуя болгон жерге Бостери айылдык милиция бөлүмүнөн тергөө ыкчам тобу жөнөтүлөт.
Алгачкы сырткы кароо иштери жүргүзүлгөндө жигиттин денесинде кандайдыр бир криминалдык тактар байкалган эмес. Күйөөлөрдү сурамжылоо учурунда каза болгон жаран 5 август күнү жубайы жана классташтары менен Ысык Көл районунун Бостери айылына эс алганы келгени аныкталган. Классташтарынын биринин айтымында саат 23:30 чамасында каза болгон жаран жана дагы бир классташы менен көл жээгинде жайгашкан барда эс алып жатышкан. Эс алуу учурунда жигит белгисиз жарандар менен чатакташа кеткен. Кийинчерээк бардан ылдый жактай аны эс учун жоготкон абалда таап, жардамга элди чакырган. Жардамга келген эс алуучулардын бири өзүн медициналык адис катары тааныштырып, жабырлануучуга жардам көрсөтө баштаган. Милиция кызматкерлери тарабынан аталган жарандын ким экендиги аныкталган. Ал Ош облусунун тургуну, 23 жаштагы жаран болуп чыкты. Анын айтымында бул күнү саат 5:00 чамасында көл жээгинде сейилдеп жүрүп, жардам сураган кыйкырыкты уккан. Ал жерге чуркап келип, эс учун жоготкон жигитти көрүп, дароо биринчи жардам көрсөтө баштаган. Жардам берип жатып, ал жабырлануучу тилин жутуп алганын байкаган жана тилин чыгаруу үчүн жабырлануучунун жагын ача баштаган. Бул учурда тез жардамдын кызматкерлери келип, жардам көрсөтүүнү улантышкан. Бирок жигитти эс учуна алып келүү аракеттери натыйжа берген эмес. Талас облусунун 23 жаштагы тургунунун өлүмүнүн себебин аныктоо үчүн Ысык Көл райондук ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматы тарабынан соттук медициналык экспертиза дайындалды. Экспертизанын жыйынтыгы боюнча мыйзамга ылайык чечим кабыл алынат. Мындан тышкары интернетте каза болгон жарандын өлүмүнө байланыштырып массалык мушташ тууралуу видео тараганын маалымдайбыз. Аталган видео 5 августта эртең менен таратыла баштаган. Андыктан бул окуяга эч кандай тиешеси жок. Аталган видеодогу окуя 3 июль күнү Караой айылынын пляж аймагында жергиликтүү тургундар менен Акын пансионатынын кызматкерлеринин ортосунда болгонун билдиребиз. Окуянын бардык катышуучулары аныкталган. Алар 15-16 жашка чейинки өспүрүмдөр болгон. Алардын айтымында 3 июль күнү саат 1:00 чамасында көл жээгинде өспүрүмдөрдүн ортосунда 12 уруш чыгып мушташка айланган. Окуяны өз убагында көргөн пансионаттын коопсуздук кызматкерлери өспүрүмдөрдү ажыратып таратып жиберишкен. Сурамжылоодо эки тарап тең арыз берүүдөн баш тартышкан. Окуянын катышуучулары менен Ысык Көл райондук ички иштер башкармалыгынын бейнин инспекторлору тарабынан профилактикалык иштер өткөрүлдү дешти.